Кыргыз эл журтум, эй, аска зоого тең журтум, агайын элим, чырдабай акындарга дем журтум, ак батаңдың арубак, эй, акындарга бер журтум. Бир жерлерден карасак, аска зоого тең журтум, коңшулардан кем журтум, эй, кем болсо да карача ала тоого тең журтум. Акматбек досум, сен эмиң айтышып туруп сен жулкун, анткени карап олтурсак, айтыш кылып береле мени менен мен журтум. Министр, депутаттарды миллионер кылып чыгарганда, миң жаша, кыргыз, сен журтум. Кызыл суулук Акматым, кыйласынан жакшы акын, халкаң эле дейсиңби, муну казакка чейин чапчакын. Айтыш мына башталып, эң атагы мына таш жарып, эстебестей акындын эскерип турган чагыбыз, эскергенге ушундай кез келип турган чагыбыз, калыстар дагы, калк дагы текшерип турган чагыбыз. Шернияздын садыгы шедевр айтыш өнөргө шеги жок, тийген жарыгы өлкөгө дагы өнөргө өзгөчө тоодой салымы алгалап дайым өссө экен айтышыбыздын кадыры. Анткени айтыш барда тил жашайт, айтыш барда тил жашайт, кыргызмын деген дил жашайт. Ушул тилди жоготсок, андан улут болуп ким жашайт? Тилди, жерди сактасак, тим эле кыргыз миң жашайт. Эстүү кыргыз биз болсок, эстекем төккөн ыр жашайт, таң эстебес деген пир жашайт. Баракелде, баракелде. Кагылайын, Акматым, улуу өнөрдө торолдуң, уйгур көрүп чоңойдуң, кадимкиң Акмат торолдуң, каңгайда жүрүп чоңойдуң. Ансе дагы карача кыргыз элде сен дагы келип турган убагың, өнөр менен кызматты сен берип турган убагың. Акматыма кезек берейин, андан башка не дейин? Акматымды мен бүгүн айга, күнгө теңейин, жакшылап кезек берейин. Ыйлап элек кезинде ыйгарып кезек берейин. Андан көрө жашыбаң, Акмат, жашыба, көөдөндү чукуп ташыба. Акмат деген бул өзүң акындардын башы да. Андан көрөң, Акматым, халктың айткын ырды айткын, халкым дагы муңду айткын, чачылып кеткен элди айткын, сатылып кеткен жерди айткын, ак үй жактан чыгышкан ак калпак элди Эй, бале! Ак калпак элди куруткан, ак үй олигарх болуп чыгышкан, ак үйдөгү топту айткын, адилетсиз сотту айткын, бийлегенге кыргызды билимдери жокту айткын, азыр элди кыйнаган 19 деген ковидти айт, ковид менен күрөшкөн эң ошол жердеги комикти айт. Андан көрөң, Акматым, ковидтиң эмне кыласың, көз жаштың эмне кыласың, сөздүң айткын, Акматым, жаттың эмне кыласың, өздүң айткын, Акматым. Апкарыбай негизи, ой, бул акындар айтса түз айтат, анда кезек берейин даң, Акматбек досум бүт айтат. Арманыңды ташыттың, агайын элди жашыттың, акындык жактан, Акматым, жан дүйнөгөң азыксың. Акматым, менин Акматым, арубак болгун сабырдуу, сабырдуу болсоң, билесиң, сен болосуң кадырлуу. Түз жашоо жок кыргызда, жашоонун баарын адырлуу. Чоңдордуң айтып олтурсаң, эй, жегиштердин ырдасаң, 7 күн айткан дастандай, эй, көйгөйүн кыргыз калкымдын Акмат жалгыз тапкандай, сел кыласың жашыңды. Сен эле кейип жаткандай. Жер жөнүндө биз дагы ойлонуп турган чагыбыз, эл жөнүндө биз дагы толгонуп турган чагыбыз. Анткени карап олтурсаң, акча алууга нөл заман, эй, арсыздарга өл заман. Азыр карап олтурсаң, жерлериңди сат заман, ой, кендериңдин ач заман. Карыз сурап чуркаган, эй, күлүк болдуң өлкөбүз. Бүлбүлдөп турган араңжан, келечегин карасаң, бүлбүлдөп турган араңжанда билик болдуң өлкөбүз. 30га чыгып оңолбогон жигит болдой өлкөбүз. Айтышка келип кол чапкан оң аталарга рахмат, аталардын жанында апаңарга рахмат, Акмат доско берилген батаңарга рахмат. Акмат досум, сен дагы жашый бербей арубак, Элмирбектин чоң жолун, эбегейсиз зор жолун, эстекемдин бул жолун уланта турган баласың, ага тууган калкыңды кубанта турган баласың, Акматым бали дагырда деп суранта турган баласың. Кээ бир кезден ушинтип санаттың айтпай, Акматым, саясатка саласың, дегеле койдум түшүнбөй, дегем не деген баласың. Акматыма мен дагы бакталайды каалаймын, эмгегиңдин, Акматым, мен да эң сонун эле баалаймын. Эстекемдей буйрусаң, акын болгон кыргызга, көйгөйүн айтып элиңдин, жакын болгон кыргызга. Анан кениң ойлосоң, эй, топтошуп чоңдору жүрүшөт, эй, тоогурдаган камалат, топтошкон тооктор чоңдору жүрүшөт, тоготпой туруп тоонурдап, 9 жыл кетет соттолуп. Ойло бир эле ойлосоң тоогурдап, ал анткениң акыйкаттык, калыстык баарыңда болуп берсе экен, акыйкаттык, калыстык азыр ханыңда болуп берсе экен, акыйкаттык, калыстык элде болуп берсе экен. Айтор кымбатчылык ойлосоң, көкөй кескен убагы, ал андан дагы өтөрбүз, ак калпак кыргыз калкыбыздан аман эсен туралы. Ал анткениң ойлосоң, министрлер Кыргызстан алып жатканын билебиз, мигранттар кыргызды багып жатканын билебиз, алтыныбыз чет элге агып жатканын билебиз, коррупция жоюлбай калып жатканын билебиз, чек аралар ачылып, душмандарың артургай келип жатканын билебиз, четинен жерлер сатылып кемип жатканын билебиз. 30 жылдын ичинде Кыргызстанды карасаң, президенттер алдамчы, премьерлер жалганчы, эл өкүлдөр биздеги даң эл жегенге жардамчы. Эй, бале. Акматым менин Акматым, айтышта кантип таптасын, арубак жүргүн жашыбай, ак калпак элиң мактасын. Сен дагы дарыя бол, чалкар бол, жылтырап турган калтар бол. Элдик өнөр жолунда да эстекемдин өзүндөй даң Элмирбектей залкар бол. Эй, бале.